Биз да ошон үчүн болумча келип атат. Эмнеге берип атасыңар? Эмнеге иштетип атасыңар? Азыр иштесин деп атасыз. 2012-жылы алыптыр, аукциондон алыптыр, утуп алыптыр. Мына ГКБНди, мына ошол министерствонун өкүлүнө берейинчи, мына зам министр. Зам министр, мына сизби зам министр болсоңуз, байке, мындай Канча? Ошол сатып, тендерден утуп алган, ошол сатып алган акчасын, ошо элдердин миллиард деген акчасы бар тетиякта, тиги депутаттардын, берсин, төлөсүн, эл жакшынакай эле деген жашоосун кылсын да, байке, туурабы? Элге гана тийишпей окуатыңар. Эл, мына эл унчукпай калды акыркы күнүнчө. Эл унчукпай, бул дагы мыйзам ченемдүү нерсе да. Эми булар катышты, катышпай. Ой, жер калбай калды. Акаевдин убагында тиягы сатылды, Бакиевдин убагында каркырасы сатылды, биягы акса жер. Эми Солтон Сарыны түздү, мына тосуп салды, көрдүңүзбү? Көрдүңүзбү? Мал киргенге болбойт могу жерде. Аз күндө, мына көзүңүз аманчылык болсо, баарыбыз көрөбүз. Аз күндө Кичи Кара Кужурдун оосунан тосот, долондон пост коет, ТТРга пост коет да, могу жерди алат, туурабы? Полный алат. Анан кийин эми алат, алган эле ушул. Жок, кайсы жер тосуп атат? Мына. Мына могу тосуп турат, тосулуп турбайбы, байке, тегеректен. Өзүңөр жүрбөйсүңөр, эмне болуп атканын бияктан. Объектисине кирүү, мындай жардырууларда жергиликтүү калктын А мал эмне болот, мал? Бул силерди киргизип, эртеңки күнү бирөө ошо жардыруу Келен, ачып коелу.